Мадина, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Менде баары Жакшы. жакшы. Окуулар жакшыбы? Ооба, жакшы. Welcome to the US. Thank you. Бул сөздү аябай көптөр айтып аткан болуш керек. Ооба, күндө көргөн адамдар баардыгы менин жаңы келгеними укканда welcome айтышат. Ооба. Достор, бүгүн өзгөчө коногубуз бар. Мадина Абдишова, менин карындашым. Эмнеге өзгөчө? Себеби биздин мектептин тарыхындагы биринчи Flex программасынын жеңүүчүсү. Мен өзүм 18-19 жыл мурун бүтүп кеткен мектепте Мадинада окуган. Бир дагы окуучуну уккан эмесмин, ошол Flex программага тапшырып утту деген. Мадина өз күчү менен Flex программасына тапшырып, даярданып, чуркап, азыр ошонун жемишин жеп, Колорадо штатында, Америкада high school'да окуп атат. Ошол жөнүндө кеңири маектешип, Мадинанын өзүнүн угасыңар. Мен суроолорду сурап силерге жоопторун тартуулайбыз. Буга чейин көптөгөн суроолор келген. Ата-энелер балдарыбызды кантип акысыз окутсак болот? Акысыз программалар барбы? Биз айылда эле жашайбыз деген сөздөр бар. Ошол Мадина эң жакшы үлгү болот деп эсептейм. Ошол үчүн видеонун аягына чейин көрүп, Мадинага суроолоруңар болсо, комментарийге жазып турасыңар болот. Мадина азыр ошол ийне жүүнүнө чейин программа жөнүндө айтып берет буюрса. Достор, биринчи Мадина менен жакшылап таанышып алалы, андан кийин Мадинанын окуган жери, high school жөнүндө, андан кийин Flex программасы жөнүндө талкуу кылабыз. Мадина, ушул өзүң жөнүндө айтып берсең. Салам, менин атым Абдишова Мадина. Азыркы учурда 16 жаштамын. Мен Кыргызстандын Жалал Абад облусуна караштуу Аксы районунун Кызыл Тоо айылынан болом. Ошол Аксы районундагы номер 38 Шлайман ITF мектебинде окуйм. Азыр ошол Американын Колорадо штатында жашап окуп жатам. Эң сонун. Сен окуган мектеп 38 мектеп Сулайман ITF атындагы. Мен дагы бир кезде ошол жерден бүтүп кеткем. Биздин мектебибиз номер 38 мектеп ошол көп жылдардан бери мындай ОРТдан дагы жакшы балдарды алып келишкен, спорт жагынан дагы жакшы ийгиликтерге жетишип, ошол 2019 же 2020 жылы эң көп балл алган Айзерек эже болуш керек, ооба. 206 балл алган да. Анан ушул жылы ОРТнын көп жакшы балл алыша албаптыр. 150гө жетти да, алган балл, эң жогорку баллы. Сен өзүң программага тапшырганда канчанчы класста элең? Мен программага тапшырганда ошол 8-классты жаңы бүткөн болчумун. Ошол сентябрь айында уже 9-класска барайлы деп аткан убакыт болчу да. Ошондо сентябрь айында тапшыргам, ошондо 9-класска ушул жылы сабак кеч башталды го, 15-сентябрда. Ал Flexке 1-сентябрда тапшырып баштаганбыз да. Ошондо сен 9-класста Кыргызстандан окубай бул жака келдиң? Жок, мен 9-класста окудум, ал жактан бүттүм. Эми 10-класска окушум керек да, бул жакта өзүм. Мен бирок 12-класска өтүп кеттим. Жака келиппи? Ооба. Секиртип койду. Ооба, ошол уруксат беришти да 12-класска окуганга. Тесттерди тапшырдык, андан кийин окусаң болот экен дешип, ошо 12-класста окуп атам. Вау, аябай сонун. Өзүң чоңойгон айыл жөнүндө айтып берсең. Мен өзүм төрөлүп чоңойгон Кызыл Тоо айылы, аябай кооз айыл, ошол бардык балалыгым ошол жерде өткөн, досторум, үй бүлөм, туугандарым бардыгы ошол айылда. Ошол программага тапшырган бирден бир себеби дагы ошол айылымдын, өз мекенимдин өнүгүшүнө жардам бергим келет. Ошон үчүн мисалы бардыгын айткым келет, эгерде өзүңөр мамлекетиңерге салымыңарды кошкуңар келсе, биринчи кезекте өзүңөрдү өнүктүргүлө деп айткым келет. Эң сонун. Эми үй бүлөң жөнүндө сүйлөшөлү. Үй бүлөң жөнүндө канча бир туугансыңар? Ошол үй бүлөң жөнүндө айтып берсең. Мен үй бүлөдө 6 бир тууганбыз. Ошол 6 бир туугандын үчүнчүсү менмин. Менден улуу эжем бар, акем бар, андан кийин 2 сиңдим жана иним бар. Сенден улуу эжең, акең окушкан жок? Университетке окушкан жок, Ооба, университетке окушкан жок, ооба. Англис тилди жакшы окуп, мектепте жакшы окуп, ушундай Flex программага өткөн үй бүлөдөн биринчи, мектептен биринчи болуп атасың да? Ооба, ошондой болуп. Азаматсың. Рахмат. Азыр Мадина кийип турган футболка бул Flex программасынын футболкасы. Future Leaders Exchange деп дүйнө жүзүнөн ар кандай өлкөлөрдүн келечектеги лидер боло турган окуучуларын тандашып, ушундай акысыз
программа бар. Америкага келип 1 жыл окуп кетишет. Андан кийин кайра өздөрүнүн өлкөлөрүнө барышып, үйрөнгөн нерселерин өзүнүн мекендештери менен бөлүшүп, ар кандай түрдүү проекттерди жасашат. Бизде дагы буга чейин Flex программасынын жеңүүчүлөрү, Flex alumni деп коет, ошолор бар Кыргызстанда. Англис тил курстарын ачып, ар кандай долбоорлорду ишке ашырып, элге жардам берип келишет. Мадина дагы буюрса ошол бактылуу окуучулардын бири. Американын Колорадо штатындагы бир high school'да окуп жаңы эле баштады. Келгенине аз эле болду Америкага. Flex программасы жөнүндө айтып берсең? Flex программасы бул Future Leaders Exchange. Ошо бул өлкөнүн 22 өлкөдөн катыша алат да буга. Ошо көбүнчө чоң класстардагы окуучулар, 8, 9, 10 класстагы окуучулар катыша алат. Бул программа толугу менен ошо Америкадан каржыланат. Ошо Америка өзү каржылайт. Бизден эч кандай акча кетпейт. Ошол Flex программасына эгерде андай талаптарына туура келсең катышкыла деп кеңеш берем. Талаптары бул ошол окуп 8, 9, 10 класстарда окуу. Жана дагы ошол визанын талаптарына туура келиш керек. Flex программасына катышсам деп аткандар Кыргызстандын аймагындагы 8, 9, 10 класстар болуш керек, э? Ооба, 8, 9, 10 класстар гана катыша алат. 11 класстар катыша албайт. Себеби алар Flex программасына тапшырып финалист болгончо 11-ди бүтүп калышат да. Ошого бул туура келбей калат. Flex программасынын негизги максаты бул ошол культурный обмен болуп саналат. Ошол сен Америкага келип, Американын культурасы менен таанышып, өзүңдүн культураңды тааныштыруу керек да. Мен айта турган бир нерсени айткым келет. Ошол флексерлордун эң негизги милдети бул ошол сен Американын мектептеринде жүргөндө же болбосо жаңы адамдар менен таанышканда алар сен мындай Кыргызстан тууралуу ар кандай суроолорду берет. Алардын Кыргызстан боюнча такыр башкача ойлору болушу мүмкүн. Мисалы мен көптөрдү байкадым. Биз Кыргызстан десем тоолордун арасында жашайт деп ойлошот экен да. Себеби Google'дан Кыргызстан деп жазганда биринчи эле тоолор, ушул сыяктуулар чыгат экен. Ошол флексерлордун негизги эң биринчи милдети десем ошол сен Кыргызстанда ушундай жашоо, ушундай жерде жашайсың жана Кыргызстанды толугу менен тааныштырып берүү болуп саналат. Flex программасына даярданган өзүңдүн тажрыйбаңды айтып берсең, кантип даярдандың, эмнелерге сен басым жасадың? Мен ошол кичинекейимден бери эле мындай Америкага барууну кыялданчумун. Кудай оозума салып койсо эгер, ошол кичинекейимде Flex программасы тууралуу такыр билбегем, англис тилин деле билбегем. Ошондой эле айта берчү элем 9 классты бүтүп Америкага кетем деп. Ошол болсо керек. Анан мен Flex программасы тууралуу биринчи жолу 7 классымда билгем. Ошол YouTube'дан ар кандай видеолорду көрүп жатып жана дагы Айчолпон эжемдин прямой эфиринде ошол жерде угуп калганда Flex программасы тууралуу. Анан ошону угуп мен ушуга катышышым керек деп аракет кылып баштагам. Ошол 7 класста эле катышайын дегем, бирок жашым жетпей калган. Англис тилин үйрөнө берейин деп ошондон 8 классты бүткөндө Flexке тапшырдым. Flexке тапшырып ошол биринчи тапшыргандай эле өттүм. Мисалы көптөгөн окуучулар 8 класстан баштап тапшыра турган болсо, аларда 3 шанс болот. 8 классты өтпөй калса 9 класста тапшырат, ал эми 9 классты өтпөй калса 10 класста тапшыра алат да. Көп катышуучулар деле биринчиден өтпөй калып, экинчи, үчүнчүлөрүнөн өткөндөр бар. Мен биринчи жолу тапшырып эле өттүм. Эң сонун Айчолпондун түз эфиринен угуп калгам дедиң Flex жөнүндө. Ошол Айчолпон дагы менин карындашым. Көрөрмандарга айтып кетейин, ошол үчүн азыркы инфлюенсерлер, ошондой туура билим жаатына үндөгөн, маалымат бергендердин ролу чоң деп ойлойм. Ошол Мадинага окшогон кыздарга, айыл жергелеринде окуган окуучуларга ошондой маалыматтарды түз жеткирүү, туура жеткирүү бул бирөөлөрдүн жашоосун өзгөрткөнгө жардам берет деп ойлойм. Ошол үчүн ошондой билимди жайылткан адамдарга колдоо көрсөтүш керек, билимди хайп кылыш керек. Достор, бардык процесске сен азыр Америкага келгенге чейин сенден канча акча кетти? Америкага келүү үчүн бизден эч кандай акча кетпейт. Болгону менден кеткен акча бул документтерге болду. Ошол паспорт алдым, загран алдым, жана да көптөгөн документтерди толтурдук да Flexкечи. Ошол документтерге гана кетет. Андан кийин Америкага келип атканда сен өзүң кийимдериңди чогултушуң керек, сувенирлерди. Себеби бул жака келгенде презентациялар жасайбыз, ошого керектүү нерселерди алышың керек. Ошолорго акча кетет. Андан кийин келгенде да биринчи убакта, себеби келгенде эле стипендиябызды дароо эле бере койбойт. Ошого көптөгөндөр биринчи убакта акча алышат да.
$100, $200 кылып алып келишет. Америкага келген жөнүндө азыр сүйлөшөбүз. Сенин бул жакта тосуп алган үй бүлөң жөнүндө, мектебиң жөнүндө, ага чейин дагы 1-2 суроо алайын Кыргызстан жөнүндө. Программага тапшырсам болобу? Бул программа качан болот? Кайсыл жерден маалымат алам деген суроолор көп келет да. Анан азыр дагы отургандар flex деп атасыңар, бирок мына тапшыргым келип атат. Канча жашта болушум керек? Кайсыл жерге барышым керек? Эмне кылышым керек дегендерге маалымат берип кетели? Ошол мага дагы күндө жазып сурап жатышат, качан болот, мен тапшырайын дедим эле деп. Flexке жылда эле ошол сентябрь айында болот. Ошол Flex'ин өзүнүн Instagram баракчасын карап турсаңар болот. Алар ошол ушунча күн калганда айтып турушат, жакында регистрация жүрөт, ушундай болот деп. Карантинге байланыштуу бизде онлайн болду. Буга чейин оффлайн болуп келген. Ошо онлайн болгонун дагы жакшы жактары ошол үйдө отуруп эле тапшырсаң болот. Ушул жылы дагы онлайн болсо керек деп ойлойм, себеби онлайн ыңгайлуу да, мынтип башка шаарга барып тапшыргандан көрө. Ошо онлайн болуш керек деп ойлойм. Тапшырыш үчүн 8-9, 10 класс болуш керек экен. Акчанын кереги жок экен, программа акысыз. Эми ар бир кадамын кыскача айтып берсең, ошол процессти. Flex'ке өтүү үчүн 3 турдан өтөбүз. Биринчи турда ошол биз анкета толтурганбыз. Ал анкетада өзүбүз жөнүндө жазып, жана дагы 3 эссе болчу. Ошол ар бир эссеге 300 сөздөн эсселерге өздөрү суроолорун даярдап коюшат. Ошол суроолорго жооп кылып жазасың да. Бирок ошол эссени болушунча кененирээк, кенен маалымат берип жазга деп айтмакмын. Себеби кыска нуска кылып жазып койсоң, алар сени мындай тандагысы келбейт. Сен эмне үчүн алар Flex'ке өтүү үчүн ылайык, мындай идеальный кандидатсың, ошону көрсөтүшүң керек. Ошол биринчи тур ошол эссе жана анкета. Ал эми экинчи турда болсо англис тилин билгендигиңе тест болчу. Ал грамматика, listening, writing and reading ошол тест болгон. Ал эми үчүнчү турда болсо, үчүнчү турду мен экинчи турдан өткөнүм декабрь айында уктум. Мага декабрь айында чалышып, сиз полуфиналист болдуңуз, куттуктайбыз деп айтышты. Ал эми үчүнчү тур бул эң кыйыны деп айтам. Себеби үчүнчү турда 3 эссе жазабыз, бирок ал эссе камера видеонаблюдение менен болот да. Сени карап отурушат, сен эч жактан көчүрө албайсың. Ашыкча кыймыл аракет болуп же ашыкча башка адамдардын үндөрүн угуп калса, сени көчүрүп атат деп ойлоп калышы мүмкүн дагы. Дароо эле дисквалификация кылып чыгарып жибериши мүмкүн да. Андан кийин интервью болот. Интервью ошол консульстводо иштеген адамдар менен болот. Бир ошол американец жана дагы жаныбызда Кыргызстандан бир кыргыз адам отурат. Себеби сен бир нерсени түшүнбөй калсаң, ал айтып берет да. Андан кийин ошол дагы документтер болду. Ар кандай формалар, медицинский форма, мектептен дагы ар кандай справкалар, документтер. Ошол анан үчүнчү турда өткөндөн кийин барып визага дагы интервью болот. Англис тилин канчалык деңгээлде билиш керек? Азыр сен айткан эсселердин баарын англисче жазыш керек болот. Мен көптөгөн флексерлордун видеолорун көрүп чыктым. Ар кандай интервьюларды ошол көптөрү эле айтыптыр. Өтө жогорку деңгээлдеги англис тили кереги жок деп айтышыптыр да. Бирок ошол эсселерди жазуу үчүн, интервьюну тапшыруу үчүн жакшы жогорку деңгээлдеги англис тил керек. Мен көптөрдүн интервьюларынан уктум, elementary ушул уровень жетиштүү болот деп, бирок ал жетишсиз. Себеби өзүңүз ойлонуп көрсөз, эсселерди жазыш үчүн elementary жетишсиз болот да. Себеби ал жерде ар бир эссеге 300 сөздөн болот. Ар кандай ситуационный суроолор болот. Ошол эссени жазыш үчүн intermediate ошол жетиштүү болот деп ойлойм. Жана дагы ошол интервью, эссе бардыгына intermediate болсо оңой эле тапшыра аласыңар. Ошол Flex'ке эң жогорку деңгээлдин да кереги жок. Сен өзүң англис тилин кантип үйрөндүң жана кандай ресурстарды колдондуң? Мен ошо 7 классымда англис тилине кызыгып баштагам. Ага чейин деле мектепте англис тилин жакшы окуучумун. Ошо мени окуткан мугалимдериме рахмат. Бирок ошол 7 классымда өз алдынча окуйм деп катуу аракет кылып баштадым. Интернеттен, YouTube'дан ар кандай видеолорду көрдүм. Китептерди таап аларды окуп баштадым. Жана дагы ата-энем менин туулган күнүмө Раймонд Мёрфинин грамматика китебин алып беришкен. Ал бестселлер болуп саналат дүйнө жүзүндө. Ошол китепти алып окуп баштагам. Ошол англис тилин үйрөнүп жатып, ошо андан кийин Айча Опон эжемдин ошол Flex тууралуу айтып атканын угуп, ошондо Flex программасы тууралуу билип калгам. 8 класста башташса. Ооба.
бирок болушунча эртерээк даярданып эле деп атам. Flex'ке эч кандай даярдангандын кереги жок. Болгону ошо англис тилиңди оңдошуң керек. Жана дагы волонтерство көбүрөөк акылга деп кеңеш бермекмин. Биздин айылда андай волонтерлук клубдар жок, ошондуктан мен эч кандай волонтер болуп кылган эмесмин, бирок Flex'тин талаптары ушул да. Өзүңөрдү мындай личность катары өнүктүргүлө, өзүңөрдүн кызыккан нерселериңерди таап, ошол жаатта өзүңөрдү өнүктүргүлө деп айтмакмын. Эгерде кызыгып аткан ата энелер болсо, азыр балдарын тапшыртабыз деп, же окуучулар болсо, Google'га киресиңер, Мадинанын футболкасында жазылып тургандай Flex деп же Future Leaders Exchange Program деп жазсаңар, Google'дан орусча дагы, англисче дагы, кыргызча дагы ар кандай маалыматтар чыгат. Ошолорду карап, маалымат алып баштайсыңар. Ар ким өзүнө бир маалымат алат, өзүнө тиешелүү Мадина айткан Flex'тин вебсайтын карап турсаңар, ошол жакта кийинки жылдын программасын жарыялаганда ошого тапшырып баштайсыңар анкеталарды. Ал үчүн мындай программаларга тапшырыш үчүн англис тилин супер билиштин кереги жок. Программа өзү эле айтып тургандай, жөнөкөй эле катардагы окуучуларды аракети бар, Мадинага окшогон тырышчаак окуучуларды алышып, булар ошол келечектеги лидерлерди даярдайбыз деген программа. Ошол үчүн эң башкысы аракет болуш керек, тырышчаак болуш керек, сабактарды жакшы окуп, программага даярданып, эсселерди жазып, ошолордун баары бул сабырдуулукту, тырышчаакты, аракетчиликти талап кылган эле нерселер. Бул жерде өтө мындай мен гений эмесмин, гений болуш керек мындай программага тапшырыш үчүн деген стереотиптерди алып салыш керек. Эгерде Мадина Таш электин жанындагы айылда жашап, ушундай азыр Америкага өзүнүн күчү менен өткөн болсо, эч кимдин жардамы жок. Ар бир адам кыла алат. Шаардагыларда андан көбүрөөк ресурстар, көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Ошого өзүңөрдүн мүмкүнчүлүктөрүңөрдү туура колдонуп, эгерде 8-9, 10 класс болсоңор, сөзсүз бул программага тапшыргыла. Ал эми 8 класска чейинки жаш окуучулар дагы өзүңөр даярданып, англис тилине басым жасап, англис тилин кошумча окуп, үйрөнө берсеңер болот. Мен билгенден Мадина деле ошол айылдын эле мектептин эле программасы менен англис тили окуп, андан кошумча анан өзүнчө үйдө окуп жүрдү. Менден суроолорду сурап калат эле, ар кандай китептерди алып, кызыгып, Мадина да кызыгуу болду да. Ошол себептен кызыгуу, аракет эң маанилүү деп ойлойм. Ошол азыр көп адамдар мен суроо беришип да, Flex деген эмне, кандай программа деп. Биринчи айтмакмын, бир нерсени билгиңер келсе, издөө жүргүзүшүңөр керек да. Бул Flex тууралуу маалымат толтура Google'да бар, YouTube'да бар, бардык жактан тапсаңар болот. Ошол көп адамдар изилдөө жүргүзбөй эле сурай беришет да, Flex тууралуу айтып берчи деп. Ошол Google'га кирсеңер эле бардык маалыматтар бар. Жана дагы Flex'ке өтүү дагы оңой эмес. Flex'ке өтүш кыйын, ошого алдын ала өзүңөр даярдагыла деп айтмакмын. Мисалы Гарвардка өтүш үчүн ошо Гарвардка тапшырган студенттердин 5% өтөт, ал эми Flex'ке тапшыргандардын 3% гана өтө алат. Америкадагы жашооң жөнүндө, мектеп, high school жөнүндө, ошолор жөнүндө сүйлөшөлү. Эң биринчи сенин Америкага, Колорадо штатына келгендеги first impression деп коет го, кандай болду? Сени кандай тосуп алышты? Эң биринчи келгенибизде ошол менин жанымда да Румыниядан келген кыз бар болчу. Экөөбүздү чогуу тосуп алды. Хост деп үй бүлөбүз, жана дагы координаторубуз. Келгенде эле ошол чоң плакаттар менен тосуп алды. Welcome to the USA деп ошентип аябай сүйүндүм. Чындап эле Америкага келип калдымбы деген ичимде сезимдер болду. Ошол, бирок ага чейин биринчи биз Турцияга учуп, андан кийин Турциядан Вашингтонго учтук. Вашингтондон Денверге, анан Колорадого. Мен ошону 4 жолу учуп калдым. Вашингтонго келгенде эле ошол түнү уктай албай, чындап эле Америкага келдимби деген ойлор болгон. Сүрөттөрүңү Instagram'дан көрдүм. Сен келгенде сенин host family'ң эшигинин алдына чоң кылып, сенин атыңды жазышып, сонун кылып, колледжге бара турган кызыбыз бар деп сонун кылып жазып алыптыр. Сүйүндүм да мен дагы көрүп. Анан сени ошол кандай тосуп алышты? Америкадагы host family дегенде эми көптөр түшүнбөй жүрбөсүн. Америкага келгенде ошол мектеп окуучуларына, ошондой Flex'тин катышуучуларына үй бүлө берет, тосуп алып, 1 жыл Мадинаны үйүндө өздөрүнүн баласындай, кызындай кылып карашат. Ошо хост үй бүлө тууралуу айта кетсем, биринчиден хост үй бүлөнү жана кайсы штатка барарыбызды биз тандай албайбыз. Алар өздөрү бизди тандашы болот. Ошол
Мен мага хостибле табылды дегенде эле ошол хостибле менен жазышып баштагам. Алар мен келгенде аябай эшигин алдын кооздоп, Мадина деп жазып, чоң шаарларды илишип сонун кылып тосуп алышты. Жана дагы Facebook баракчасына мени сүрөттөрүмдү киргизип, көптөгөн досторуна мен тууралуу айтып беришиптир. Ошол сонун кылып тосуп алышты. Канис үй бүлө экен. Анан 3 кызы бар экен мен билишимче, Ооба. жаш кыздары. Канча жашта кыздары бар? Чоң кызы 6 жашта, ал эми эки эгиздери бар, алар 4 жашта. Ошо кызыктуу нерсе айта кетсем, алар биринчи Украинадан кыз издеп жатышкан экен да. Анан кийин чоң кызы менин сиңдим мени көрүп калып эле менин эжемдей көрүнөт экен, экөөбүз окшош экенбиз деп мени тандап алыптыр. Жок, биз башка кыз Украинадан издеп атканбыз дегенине карабай, болбой мени Мадина гана келсин деп ошол мени тандап алыптыр. Азыр мен Instagram'dan көрүп атам да. Сени өзүнүн эжесиндей кылып, бир нерсе тартсаң, TikTok тартсаң, аркаңда бийлеп, аркаңда сага тийишип жүрөт го. Такыр жаныман жылбайт, кучактап, ошол өзүнүн эжесиндей кылып эле ошол тиги кичинекей сиңдилерине такыр жылбой калган мен келгенден бери. Кечкер менин жанымда жүрөт. Адаптация жеңил болот да эгерде ушундай жакшы үй бүлөгө туура келсең. Сага өздөрү өзүңчө комната бериптир, өзүңүн бөлмөң бар экен. Ошол условияларын айтып берсең үйдөгү. Мага ошол өзүнчө бөлөк бөлмө беришти. Бардык ванна, душ бардыгы бар, бардык шарттары менен. Бирок ошол көп Flex программасында алар сага андай гарантия бербейт да, сага жеке бөлмө берет деп. Хост бир туугандарың менен жашашың мүмкүн. Көптөгөн финалисттер башка double деп коет, башка мамлекеттен келген foreign exchange student ошо экөөбүздү чогуу жашайт. Бардыгына эле жеке бөлмө берише бербейт да. Бул мисалы сен жеке бөлмө алсаң, бул привилегия катары эсептелинет да. Сен ошого ыраазы болушуң керек. Анан менде жакшы, ошо өзүмдө жеке комната кылып бөлүп даярдап коюшуптур. Анан велосипед дагы алып бериптир сага мектепке барып келгенде. Мектепке барган боюнча айта кетсем, биз мектепке жакын жашагандыктан ошол басканда 10 минуттан ашыгыраак, ошон үчүн автобус бул жакта тиги бардыгыбыз эле көрүп жүргөн сары автобус. Ошол мен кичинекейимден бери ошону кыялданчумун, бирок тилекке каршы автобус бизди алып кетпейт экен, себеби биз жакын жашагандыгы үчүн. Ошого жөө барасың же болбосо велосипед менен бара бересиң деп мага жаңы велосипед алып коюшуптур. Азырынча жөө эле барып атам ошол мектепке. High school деп коет Америкада. Мектебиңдин аты кандай? Анан мектебиң жөнүндө, группалаштарың жөнүндө айтып берсең. Мектебим жөнүндө айта кетсем, мен ошол Колорадо штатындагы Pine Creek High School'да окуйм. Бул ошол штаттагы эң аябай конкуренция күчтүү, эң чоң мектеп болуп саналат экен. Бул жерде 9-класстан 12 класска чейин окушат. Жалпысынан 1634 окуучу бар экен. Аябай конкуренция күчтүү, бардык спорт жагынан да, бардык жагынан күчтүү мектеп экен. Ошол жерде мен 12 класста окуп жатам. Азыр ушул мектепте менден башка дагы башка мамлекеттен келген 3 foreign exchange студенттер бар. Алар бирөөсү Испаниядан, бирөөсү Германиядан жана бирөө Кореядан. Ошондо биз 4-өөбүз. Калганы бүт Америкадагы ошол айланада жашагандар. Калганы деле башка улуттан окуучулар бар экен, бирок алар көптөн бери ушул жерде жашаган. Ошол американец болуп эсептелип калган адамдар экен, да. Кыргызстандын мектебинен келип, Американын high school'уна отуруп калган сага кандай? Өзгөчөлүктөрүн айтсам, бул мектеп өтө эле чоң экен. Себеби Кыргызстанда биз класста отурабыз, ал мугалимдер келип сабак өтөт го. Бул жакта болсо сен өзүң класстарды барып таап барышың керек да. Биринчи келген күн мага аябай кыйын болду. Ушул классты таап барып, адашып эле жүрдүм. Анан азыр деле кыйын болуп атат, бирок мурдага караганда көнүп эле калдым. Жана дагы бул жакта жакшы жагы, сен өзүң каалаган сабактарды тандай аласың да. Бардык мен окуган мектепте IT бар экен, бизнес бардыгы бар экен. Ошол өзүңө жаккан сабактарды тандап окусаң болот. Мен жалпысынан 8 сабак тандай алат экенбиз, ошонун 8-ти тандап алдым. Мындай сен сөзсүз окуш керек деген сабактар бар. Андан кийин кошумча сен өзүң каалаган сабактарды, кызыккан сабактарын тандап аласың, э? High school'да эле уже бир school'да, мектеп программасында эле кара, IT, бизнес деп башка багыттарды кошуп тандап алсаң болот экен, э? Ооба, ошол жакшы жагы сени high school'да эле уже даярдай башташат да жаңы профессия, жаңы кесипке. Ошол. Анан дагы кызыктуу нерсе, бул жакта жалаң гана компьютерлер менен окуйбуз. Өздөрүнүн сайттары бар экен. Ар бир мугалим өзүнүн методдорун колдонуп баргандай окуучуларды кызыктырыш үчүн ар кандай нерселерди кылып, сабактарын болушунча кызыктуу, көңүлдүү кылып өткөнгө аракет кылышат экен. Классташтарыңа же сен сыяктуу Америкага келгиси келип,
жүргөндөргө кандай кеңештерди айтасың? Эмнелерге көңүл буруш керек экен? Мисалы, азыр баары телефон чукулашып, ошол кыйын да, окуу десе окуу кыйыныраак, телефон чукулаган жеңилирээк дегенде, ошолорго Ооба. кандай кеңеш бересиң жаштарга? Эң биринчиден ошол өзүңөрдүн келечегиңер тууралуу азыртадан ойлонуп баштаганга да айтмакмын. Себеби убакыт тез эле өтүп кетет. Сен 11 бүткөндө ушул кесипти тандап ушуга тапшырып окуп алам дей турган заман эмес азыр. Болушунча өзүңдү өнүктүрүшүң керек. Ошол билим алганга умтулушуң керек. Эң биринчиден мен силерге англис тилин үйрөнгүлө деп айтмакмын. Англис тилин болбосо деле башка чет тилдерди үйрөнгөн жакшы. Себеби өзүңдүн тилиңен башка элдин тилин билсең, бул сага көптөгөн эшиктерди ачат. Ал эми англис тили болсо баардыгыбыз билгендей эле дүйнөлүк тил болуп саналат. Англис тилин билсең эч жерде корболбойсуң. Ошондуктан билим алгыла англис тилин үйрөнгүлө деп айтмакмын. Англис тилин кантип үйрөнсө болот? Мгм. Эффективдүү жолдорун айт. Мен ошол 7 классында англис тилин үйрөнгүм келгенде YouTube'дан толтура видеолорду көргөм. Кантип англис тилин үйрөнсө болот, эмне кылыш керек деп. Ошол англис тилин үйрөнүш үчүн биринчи кезекте орус тилин билсеңер жакшы болот. Себеби кыргыз тилинде маалымат аз, сайттар жок, приложениялар жок. Баардыгы орус тилинде. Ошондуктан орус тилин билсеңер эң сонун болот. Жана дагы кызыгуу, жанагындай алдыңа койгон чоң максатың керек. Эгерде сенин алдыңда максат болбосо, англис тилин үйрөнө албайсың сен. Тез эле таштап коюшуң мүмкүн. Себеби англис тилин үйрөнүш оңой эмес, кыйын. Тез эле чарчап, үйрөнгүң келбей такыр таштап салышың мүмкүн. Ал эми сенин алдыңда максатың болсо, мен ушул максатка жетишим керек, ушуну кылышым керек деген максат сени алдыга түртүп турат. Ошондо англис тилин үйрөнүү оңой болот. Мен мисалы ошол BTS концертине барам деп аябай кыялданчумун да. Ошондо корей тилин, англис тилин үйрөнүп баштагам. Ошондуктан мындай алдымда максатым болгон үчүн таштап салган жокмун. Ал эми экинчи кеңешим ошол изденгиле деп айтмакмын. Себеби силер издеген нерсе баардыгы азыркы учурда интернетте баардык нерсе бар. Ошондуктан толтура приложенияларды, Play Market'те көптөгөн приложениялар бар. Аларды скачать кылып ошолор менен үйрөнгүлө. YouTube'да дагы видеолор бар. Ошол күндө англисче видеолорду көргүлө деп кеңеш бермекмин. Себеби силер канчалык көп англисче видеолорду көргөн сайын мээңер англис тилин кабыл алат, угууңар дагы мындай түшүнүп баштайсыңар да. Андан кийин ошол грамматиканы айта кетсем, көп адамдар отуруп алып эле грамматиканы үйрөнүшө берип, ошол тез эле тачап кетишет да. Англис тилин үйрөнүүнүн көптөгөн кызыктуу жолдору бар. Жалаң гана грамматика эмес, кызыккан нерселерди кылып атып дагы англис тилин үйрөнсөң болот. Мисалы, музыка угуп же болбосо мага окшоп тамак жасаганды жакшы көргөндөр болсо, англисче видеолорду көрүп, ар кандай рецепттерди, ошол баардык кылган күнүмдүк жашооңду англис тилине аралаштырсаң жакшы болот. Эң сонун. Рахмат, Мадина. Достор, азыр бул кеңештер 16 жаштагы Мадинадан угуп атасыңар. Мадина дагы бир жолу көрсөттү ушул колдогу телефонду, билимди туура жакка пайдаланса болот экенин. Ошол үчүн колдогу телефон аркылуу билим алып, ар кандай application'дерди жүктөп алып, ошону туура жакка колдонсоңор, ар бир адамдын, ар бир окуучунун ушундай мүмкүнчүлүктөрү бар. Акысыз программаларга тапшырып, Америкада, Европада, жакшы университеттерде, жакшы мектептерде окуп кеткенге болот. Мадина Америкага келгенден баштап блог баштады. Биз өткөндө сүйлөшкөнбүз. Эгерде Мадинанын high school'дагы жашоосун, күнүмдүк жашоосун билип тургуңар келсе, анда Мадинанын Instagram баракчасына жазылып, ошол жактан суроолоруңарды сурап, видеолорун көрүп турсаңар болот. Мадина буйруса бул жакта 1 жыл окуйт. Мадинанын жашоосу такыр өзгөрөт, мурдагыдай болбойт. Эми барып классташтарын, эжекелерин баарын англисче окута турган уровеньге чыгып барат. Американец үй бүлөдө жашап, американецтер менен чогуу мектепке барып, 1 жылдын ичинде англис ушундай чоң уровеньге чыгат. Мадина, сага чоң рахмат. Окууларыңа ийгилик каалайм. Рахмат. Акыркы айта кете турган нерсем айтсамбы? Ошол баарыңарга кеңеш бермекмин. Менин колумдан келбейт, мен тапшырсам деле өтпөйм деп өзүңөргө чектөө койбогула. Эч качан адам өзүнө чектөө койбош керек. Себеби ошол канчалык алдыга чоң максаттарды койсоң, ошончолук аларга жетүүгө аракет кылышың керек. Мен деле ошол кичинекейимден бери эле чоң нерселерди кыялданып, азыр ошол кыялданган нерселериме жетип отурам. Ошондуктан эч качан чоң нерселерди кыялдангандан коркпош керек. Жана дагы ошол нерселерге
жетиш үчүн жөн эле кыялданып коюп отура бербей, аракет кылгыла. Сизге Эң да чоң сонун. рахмат Бакыт байке. Рахмат, Мадина.